Менин байкоомдо эми социалдык абал бүгүнкү күнү 33-35%га чейин жакырчылыкка кирип кетти да элдерибиз. Кыйналган адамдар көп, жумуш орду жок. Жылдан жылга инфляция болуп, акча маселеси бүгүнкү күнү продуктуга болгон кымбатчылык, балалардын өсүшү көп да. Башка жылдарга салыштырмалуу жакырчылык Кыргызстанда проценти өсүп кетти. Кыргызстандагы социалдык абалды орточо деп эле айтсам болот. Анткени мунун баардыгы биздин ички ишканалардын өнүгүшүнө байланыштуу болот. Анткени бизде азыр инфляция күндөн күнгө күчөп атат. Бул инфляция каяктан келет? Мунун баардыгы биз импорттук товарларды көп алгандан, ошолор менен чогуу инфляция келет да, баанын да өсүшү ошодон болот. Тилекке каршы айлыктардын дагы көтөрүлгөнү менен, бирок баалар кымбат болуп туруп, ошого мына тең эле болуп, социалдык абал деле орточо акыбалда калып турат да. Өзгөргөн орточо акыбалда калып турат деп айткым келет. Мисалы, ошол ички дүң продукцияны 1 триллион 300 миллиард сомго жеткирдик деп атат. Вот. Ну, то есть акча бар, анын баарын чечкенге. Себеби ошол акчаны акча чыгаруу, акча жүгүртүү системасынын кемчилигинде, экономикабыздын башкаруусунда кемчилигинде, анан кийин саясат мына жүргүзүп аткан азыркы экономик саясаттын кемчилигинде, анан кийин биздин өнүгүү моделибиздин кемчилигинде. Ошонун баардыгын оңдойлу деп мен буларды айтып атам. Мисалы, бир эле пособие эмес, минимальный пенсияларды жана башка нерселердин баардыгыны жанагы минималдык жашоо деңгээлинен 8.000ден жеткирип, онун да ашырып койсо болот деп 3 жылдан бери ошол системаны предлагать этип атам да. То есть ошол акча жаратуу, акчаны жүгүртүү системасын оңдоо, анан кийин биздин жанагы экономикалык саясатты оңдоо жагына жана жанагы экономика өнүгүү моделин өзгөртүү жөнүндө мен 3 жылдан бери программамды сунуштадым. Бирок укпай ататтар да. Мен буларга айтып атам, 5 жылдын ичинде толугу менен жакырчылыктан чыгарып койсо болот. То есть любой ар бир кыргызстандыкты кирешесини жанагы минималдуу жашоо тирикчилигинен ылдый эмес, ошону жогору чыгарып койсо болот 5 жылда деп ошону сунуштап атам. Бирок эч ким аны мындай даже обсуждение кылганга барбай атпайбы. Хотя муну мен 2-3 жолу кирип президенттин өзүнө 2 жыл мурун сунуштаган, ал макул болгон. Мындайча айтканда өзүнүн буйртмасында берген ушуну аткаргылашты деп, бирок бүгүнкү күнгө чейин эч кандай жылыш жок. Эми мындай да мамлекеттик кызматта иштегендердин акылары көбөйдү. Анан эл арасында деген коопсуздук маселеси боюнча биз деген ошол жаатта деген абдан чоң каражаттарды коротулуп атат. Бул деген эл арасында моралдык, психологиялык эмебизге, көңүлүбүзгө, мындай тынчтыктарыбызга да чоң себеп болуш керек деп мен ага да ишенем. Бирок ошол эле учурда ковидтен кийин дүйнө жүзүндө кымбатчылык болуп атат, жалпы ковидтен кийин. Андан тышкары деген жалпы дүйнө жүзү боюнча, бирок Кыргызстан деле ошол дүйнө жүзүнүн арасында да бизде деле кымбатчылык болуп атат. Аны элде мага шаарда жашагандар батирлердин баалары кымбаттап атат деп айтып атышат, жарандарыбыз үчүн. Тамак аштын баалары кымбаттап атат деп арызданып атышат. Инфляция болуп атат. Жакшы да нерселер болуп атат, бирок арасында кымбатчылык да болуп атат да. Ошондуктан бул маселени деген кимдин көз карашына караганда, кимдин позициясы боюнча деген суроолорго мен деле менин шайлоочуларым өздөрү деле жооп берет болуш керек. Социалдык абал жакшырды, укмуш болуп атабыз деген бул жөн эле сөз. Жөн эле сөз. Социалдык абал азыр жакшырбайт. Социалдык абал качан жакшырат? Завод, фабрикалар курулуп, эл жумуш менен камсыз болуп, тентип кеткен мигранттарыбыз келип, өз жеринде, өз элинде, өз экономикасына, өз бюджетибизге салым кошуп, бири-бирибизди жөлөп таяп, биримдиктүү иштесек, ошондо социалдык абалыбыз жакшырат. Элет жерлерин карап көрөлү. Биз бүгүн элдин көзүн боёбойлу, боёп айта бербейли, көз боемочу болбойлу. Элет жеринде кыдырып жүрөбүз. Социалдык абалдар
жакшырып кетип атканын көргөн жокпуз. Кайсы менен жакшырып кетип атат деп айтып атканын мен билбейм. Ооба, курулуп аткан, салынып аткан жардамдар болуп атат. Бирок ошонун натыйжасы боло элек да. Биз аны эрте айтып алганбыз. Эрте. Мисалы, жанагы пособиядан бошотуп 100 000 сомдон берип атпайбы, туурабы? 100 000 сомго 4 эчки же болбосо 2 уй алып атат. Бирок ал өмүр бою пособиядан ажырап атат. Эми ошону эгерде ошол 2 эчкиси же 4 эчкиси 2 уйу менен жакшы болуп кете турган болсо, мамлекет анда дагы ага 1 жылга кайтарымдуу, бирок проценти жок кредит бериш керек. Ошондо дагы жакшырат эле да. Мисалы, жолу бул. Экинчи нерсе, бул жерде бир эле мамлекетти коколой бербей, эл дагы ошо социалдык абалыбызды жакшыртуу үчүн аракет кылыш керек, жалкоо болбош керек. Жок дегенде огородун түздөп тозуп, калиткасын оңдоп, жыгылып калган калиткасын көтөрүп коюш керек да. Арыгын түзүрөк касып, жерин айдаш керек, арендага берип койбой. Туурабы? Ошондо биз бүгүнкү күндө эки жагын тең салмактуу карап кете турган болсок, анда өнүгөт. Бирок азыр баары жакшырып кетти, укмуш болуп калдык дегенге болбойт. Биз шайлоочулар менен жолугуп күн сайын региондорду кыдырып, бизге келип кетишет, күбөлөр боюнча толтура кишилер кайрылат, ар кандай маселелер чыгат. Ошондон мындай жылыштар бар, кемчиликтер деле бар. Анан кийин инфратүзүмдүк долбоор боюнча депутаттар ушул жерде ар бир депутат өзүнүн сунуштарын киргизди. Бюджетке киргизүүгө аракет кылып, титулдук тизме бар. Ушул титулдук тизмесинде турган объектилер кээ бирлөр кирди, кээ бирлөр кире элек. Азыр ушул сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө, өкмөт менен сүйлөшүп атабыз. Бирок келип түшкөн заявкалар боюнча аябай көп инфратүзүм жагынан объектилер түзүш керек. Кайрадан калыбына келтирүү жагынан же жаңы объектилер түзүү жагынан. Ошондон бул жагынан эгер караса, талап аябай көп, андан кийин кажети аябай көп. Ошондон эме жылыштар бир жерде бир жагынан бар. Мисалы, шаар ичинде биз көрүп атабыз, кандайдыр бир жылыштар бар. Ошону жакшыны жакшыртыш керек. Эгер кемчиликтер бар болсо, ушул жерде биз айтып атабыз. Депутаттар чыгып, мындай эркин микрофон бар, биз айтып атабыз. Ошондон мындай адилеттүү болушубуз керек. Кандайдыр бир жылыштар бар, жана кемчиликтер бар. Бул жагынан чогуу иштешибиз керек, элге жакшылыктарды алып келүүгө аракет кылып. Социалдык абал жакшырды дегенде буга чейин да айтып келгенбиз, аны мамлекеттин кылып аткан иштери боюнча айтпай койсок болбойт. Бул айлыктардын көтөрүлүшү, пенсия пособиялердин көтөрүлүшү. Эгерде буга чейин бир 200 сомдон же 300 сомдон көтөрүлүп калган ошол эле пенсия пособиялердин баардыгы бир 10 эсе десек жаңылышпайбыз. Көбүрөөк көтөрүлдү. То есть 1000 сом болсо 2000 сом, 3000 сомго алып койсоң 100% көтөрүлүп атат. Айлыктардын баары көтөрүлүп атат. Мектептер курулуп атат, мисалы үчүн, социалдык объекттерден. Ошондой эле мына курулуш техникалары алынып атат. Өзгөчө колдонулган эместен техникалар алынып атат. Муну мындай болуп көргөн эмес да. Анан мунун баардыгын көрбөй кантпайбыз. Конечно, иштеген жерде кемчилик болбой койбойт. Эми баардыгын бир күндө бүтүрүп коюш өтө кыйын. Ошондуктан муну баса белгилеп айтыш керек. Анан эми ушул темпте кете турган болсок, дагы алгылыктуу иштер алдыда көп.